Камсыздандыруу төгүмдөрүнүн өлчөмүн 2 эсе азайтуу президент ишкерлерди колдогон жарлыкка кол койду. 1 июлдан тарта соодагерлер үчүн патент менен иштөө токтотулат. Салыкчылар соода жайларында базарларда түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Жанаша турган 2 унаа заматта күйүп кетти. Өрттүн чыгуу себеби такталууда. Эми ушул жана башка жаңылыктар менен күндүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышынан таанышасыздар. Саламатсыздарбы? Студияда Шекер Сатыбалдыева. Президент Садыр Жапаров ишкердик субъекттер үчүн жагымдуу салык чөйрөсүн түзүү жана камсыздандырылган адамдардын мамлекеттик социалдык камсыздоого кызыкчылыгын жогорулатуу жөнүндө жарлыкка кол койду. Президенттин сайтындагы маалыматта ишкерлерге дем берүүгө жана колдоого өзгөчө көңүл бурулуп жатканы белгиленет. Ошого карабай көптөгөн ишкер расмий эмес секторда иштөөсүн улантып жатканы, бул өлкөнүн атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жана инновациялык потенциалын өнүктүрүүгө тоскоолдуктарды жаратып жатканы айтылат. Камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтеринин колдонуудагы ставкасы бизнесин өкүлдөрү туш болгон эң курч проблемалардын бири болуп саналат. İş берүүчү төлөгөн социалдык чегерүүлөр салыктык чегерүүлөрдүн суммасынан олуттуу ашат. Муну менен кызматкерлердин эмгек акысынын өлчөмдөрүн төмөндөтүү үчүн негиздер түзүлүп жатат жана ишкерликти өнүктүрүү үчүн жагымсыз экономикалык чөйрөнүн келип чыгуусуна түрткү болууда. Жарлыкка ылайык министрлер кабинети ишкерлер үчүн камсыздандыруу төгүмдөрүнүн ставкасын 27.25%дан 12.25%га чейин төмөндөтүүнү караган мыйзам долбоорун жогорку кеңештин кароосуна киргизүү тапшырылды. Мындан тышкары кызматкерлерге төлөнгөн эмгек акыны жашырган үчүн иш берүүчүлөр жоопкерчиликке тартылат. Салык салуу максатында эмгек акыны белгилөө жана камсыздандыруу төгүмдөрүн эсептөө боюнча жаңы талаптар аныкталат. Республикалык бюджетке киреше салыгынан чегерүүлөрдүн ченеми белгиленип, социалдык фондго кошумча мүлктөрү бар жоктугу каралат. Ушул жылдын 1 июлунан тарта соода жүгүртүүгө берилчү патент менен иштөөнүн убактысы бүтөт. Буга байланыштуу Бишкектин 1 май районундагы салыкчылар өздөрүнүн аймагындагы базарларда, кичи базарларда, соода түйүндөрүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Ал эми бүгүнкү түшүндүрүү иштери Кудайберген базарында улангандыктан ага кабарчыбыз күбө болуп келди. 1 июлга чейин пока рынокторда иштесе болот патент менен, бирок 1 январдан баштап уже өткөндөр өтүп, бул азыр порогта көтөрүлдү 15 миллионго чейин. Эч кандай отчет тапшырбайсыңар, только соцфонд төлөйсүңөр, ал өзүңөрдүн стажыңарга эле кетет. Адил Байдөөлөтов 10 жылдан бери соода тармагында иштейт. Ал Борбордогу Кудайберген базарында айыл чарба техникасына керектүү тетиктерди саткандыктан июль айынан тарта ККМ аппаратын колдонууга өтөм дейт. Мындан улам ишкер ушу тапта сатыкка келген товарларын санап тактоо иштери жыйынтыкталып калганын билдирди. ККМ аппарат менен иштеген разницасы кандай? Өнүгөм өсөм десең мындай отчет, канча товарың бар экенин баарын тактап билесиң, кайсы жерде канча сомуң бар экенин так болот. Ошо патенттин копиясында болсо андай эмес, түкүлдөп эле иштей бересиң, айына бир патент төлөп койчусуң. Азыр эми ал заман бүттү да, азыр жаңы жашоо келе атат, жаңы заман болуп атат. Ошого байланыштуу ККМге өтөбүз. Эми бул ККМде эле баягы проценти аз эле, кудай буюрса 1%, 2% эле да. Аны төлөсө болот. Ушул эле базарда иштеген Саламат Наматкулов соңку 3 айдан бери ККМ аппаратын колдонууда. Ишкер унаалардын тетиктерин саткандыктан салыктын жаңы режимине өтүү ал үчүн ыңгайлуу болгон. Анткени буга чейин патентке айына 5-6 000 төлөп келсе, акыркы 3 айда жүгүрткөн соодасына жараша 3 000 сомго жакын каражат төлөгөн. Жаңылган учурлар болду. Эми мындай карапсаң оңой эле экен, эч эмеси жок, кыйынчылыгы жок. 1-2 көргөндөн кийин үйрөнүп каласың. Баштык эме жок. Возвраттары бар, ошо возвраттар кичине кыйыныраак болуп атат. А так бүт эле оңой эле. Ал эмне возврат сатты? Эми мисалы 10 товар сатсаң, 20 товар мисалы запчасты бирин бирине эрчит да бул. Ошодон 10 сатсаң мисалы 2 3 келет да. Ошону эле возврат кылыш сайыл кыйыныраак болуп атат. Калганын баары эле оңой эле.
Ошо возвраттар эле, брактар эле кичине кыйнап атат да. Автоунаалардын тетиктерин саткан Кудайберген базарында 1285 соодагер эмгектенет. Базарда машинага керектүү гана тетиктер сатылгандыктан андагы соодагерлерди келген ар бир товарды электрондук кампага киргизүү, сатылган товар кайтарылса, аны ККМ-ден өзүнө кайтарып алуунун жолдору боюнча суроолор түйшөлтөт. Мындан улам 1 май районунун салыкчылары базарда иштеген ар бир соодагерге барып жаңы аппаратты колдонуунун эрежесин үйрөтүүдө. Bir yerde kişine nüanslar bol atat, zapçastıkımda gövrük tavar bolgun için her bir maşından detalları bölük bölük bolup emetken için bir yerde bunda kayra kaytarımdı tavarlar bolup olatken oşul sebepten kişine oşul yerde kasa aparattan oşul nerseni kanday kılıp artka kaytar alabız misal her bir kardarlarga çek berisek oşul çek nemesinde al mamlekettik бюджетке түшүп кетип атат да ошон үчүн ошондой нерселери кайра кайтарымдуу жагы барбы касса аппаратта ошол жери кандай болуп калып атат. Негизинен соода сатык тармагында патент менен иштеген ишкерлер өздөрүнө ыңгайлуу салык режимин тандаса болот. Ал бирдиктүү же жалпы режим. Тактап айтканда салыктын ставкаларынын жылдык кирешесинин көлөмү 15 миллион сомго чейин болсо 0%, ал эми 30 миллион сомго чейин 0.5% жана 50 миллион сомго чейин 1% түзөт. Ошондой эле базарлар жана кичи базарлар үчүн бирдиктүү салыктын ставкалары эгерде түшкөн кирешени эгерде түшкөн киреше акыркы 12 айда 100 миллион сомдон ашпаса анда 0.1% түзөт. Буга улай учурда түшүндүрүү иштеринин 70% жыйынтыкталып калганын кошумчалады. Белгилүү болгондой, 1 июлдан тарта соода тармагында иштегендер үчүн патент системасы жокко чыгарылат. Буга байланыштуу салык кызматы ККМ аппаратын туура колдонуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Акылай Маратова, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Кашкар шаарында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов жана Кытайдын Шинжаң Уйгур автоном районунун партиялык комитетинин катчысы Ма Синжуй болуп 3 тараптуу жолугушуу өткөрүштү. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Анда Жапаров Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушунун биргелешкен каржылоо долбоору жана техникалык экономикалык негиздемеси иштелип чыгып бекитилгенин белгиледи. Ал темир жол долбоору өлкөнүн соода экономикалык байланышын жакшырта турганын кошумчалады. Ошондой эле ал Кыргыз-Кытай чек арасынан автожол аркылуу жүктөрдү өткөрүүнүн көлөмүн көбөйтүү тууралуу да айтты. Эркештам көзөмөл өткөрүү пунктуна жүктөрдү өткөрүүнүн көлөмүн көбөйтүү маселеси кыргыз жана кытай тарабы үчүн да, өзбек тарабы үчүн да актуалдуу экендиги талашсыз. Ушул ыңгайдан алганда биздин өлкөлөр үчүн өткөрүү пункттарынын жөндөмдүүлүгүн жогорулатууда, аларды модернизациялоо аймагын кеңейтүү жана бажы көзөмөлүнүн заманбап каражаттары менен жабдуу керек деген Жапаров. Ал өткөрүү бекеттерин саатына 125 унаа өткөрүүгө ылайыкташтыруу үчүн заманбап текшерүү кароо комплекстери сатып алынып жатканын, быйыл алар Торугарт Эркештам бекеттерине орнотула турганын маалымдады. Жапаров кыргыз тарапта ар бир өткөрүү пунктун суткасына 1000 унаага чейин өткөрүүгө ыңгайлаштыруу максаты бар экенин кошумчалады. Административдик аймактык реформанын алкагында Бишкектин айланасындагы айылдар Борбор калаадагы азыркы 4 районго биригип кошумча жаңы район түзүлбөйт. Бул тууралуу Бишкекте административдик аймактык реформаны ишке ашыруу жөнүндө Бишкек шаардык кеңешинин коомдук талкууга коюлган токтомунда айтылат. Соклук районунун Орок жана Новопавловка айыл аймактары Бишкектин Лелин районунун аймагына карайт. Аламүдүн районунун Көкчар айыл аймагы ушул эле районунун Таштөө айыл аймагынын, Ортосай айылы, Каражыгач айыл аймагынын Анарбак конушу жана номер 544, номер 545, номер 552 контурлары Бишкектин Октябрь районуна кошулат. Аламүдүн районунун Маевка, Пригород айыл аймактары ушул эле райондун Актөө айыл аймагынын Алтынказы конушу, Сокулук районунун Атбашы айыл аймагынын Акчол айылынын номер 177 контуру 1 май районуна карайт. Аламүдүн районунун Аламүдүн, Төмөнкү Аларча, Лебединовка айыл аймактары ушул эле районго караштуу Лейлин айыл аймагынын Мыкан айылы жана Акчар, Нургожа ата жана Адилет конуштары Бишкектин Свердлов районуна кошулат. Буга чейин Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев Бишкектин аянты 3 эсе кеңейтилип 12900 гектардан 37,8000 гектарга жетерин айткан.
Кыргызстанда жалпы республикалык тестирлөө 17 майдан 25 майга чейин өтөт. Бул тууралуу билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунун жетекчиси Чынара Батыркеева билдирди. Тестирлөө 29 февралда башталды. 4 апрелге чейин онлайн жүргүзүлөт. Каттоо 2023-24 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү үчүн окуп жаткан университеттерине жана мурунку жылдары бүткөн бүтүрүүчүлөр үчүн негизги жашаган жеринде жайгашкан райондук, шаардык билим берүү бөлүмдөрүндө онлайн жүргүзүлөт. Негизги тестирлөөгө ошондой эле ар бир предметтик тестке бир абитуриент үчүн каттоо төлөмүнүн баасы былтыркыдай эле 470 сомду түзөт. Кыргызстанда бул жылы 73 миңден ашык окуучу мектепти аяктайт. Быйылдан тарта бүтүрүүчүлөргө толук орто билими тууралуу аттестат бекер берилет. Кыргызстандагы эң чоң хакатон стартап улуттук сынагы башталды. Ага өлкөнүн булуң бурчунан өз идеясы бар таланттуу 140 ашуун команда катышууда. Байге фонду 3000 АКШ долларын түздү. Иш-чаранын максаты Борбор Азиянын продукциясын дүйнөлүк рынок алып чыгуу менен салттуу коомдон заманбап инновациялык коомго өтүүнү көздөйт. Сынактын жүрүшү менен жеринен кесиптешим Айтурган Жапаркулова таанышып келди. Ош шаарынан келген Шахрух Сарымсаков Бишкекте IT адистеринин арасында өткөрүлүп жаткан сынакка командасы менен катышууга келген. Шахрухтун айтымында учурда өлкө санариптештирүүгө өтүп жаткандыктан ишкерлер үчүн дегиле интернет желесинде жарнамаларды жүргүзөм деген жарандарга арзан жана оңой ыкманы сунуштап жатышканын белгиледи. Лекин көпчүлүк түшүнбөйт да, эмне кылыш керек, кандай кылыш керек, өзүм кылайын деп программа жасатып, сайт жасатайын десе бул өтө кымбат. Кымбаттыктан буну бири түшүнүш керек, кандай кылыш керек. А биз айтып аткан биздин решениябыз ушундай решение, бул кыргыз тилинде көпчүлүгү түшүнүктүү, көпчүлүк любой адам келип иштетип, бемалал өзү кирип пайдаланып, өзүнүн бизнесине бардыгында иштетип, ошодон пайда алса болот. Шахрух командасы менен долборду иштеп чыгууда бир жылдан ашуун убакыт кеткен. Алгач долборду Ош шаарына жайылтып, андан соң Кыргызстандын булуң бурчуна жеткирүүнү пландашууда. Эгер бул идея ишке ашып, стартапта жеңип чыксак, бул мындайча айтканда аябай эле ыңгайлуу да колдонгонгоч. Анан бир жагынан финанс жагы да аябай жеңилдештирилген. Бул жерде бир гана бизнесмендерге эмес, бул жерде аябай бул жумушка да, бул проектке да аябай пай. Разработчиктер, программисттер да аябай көп иштесе болот да бул жердечи. Эми бир жыл убакыт кетеби, бир жарым жыл убакыт кетеби, ошол проект иштешинечи. Бирок иштеп чыкса аябай эле бул бардык жагына плюс да. Кыргызстанда 1 марттан тарта эң чоң хакатон улуттук стартап сынагы башталды. Сынак 3 мартка чейин уланып, ага Кыргызстандын булуң бурчунан өз идеясы бар таланттуу 140 ашуун команда катышууда. Байге фонду 3000 АКШ долларын түздү. Бүгүн бир 20 IT компаниянын негиздөөчүлөрү болот. Алар ошо биздин жаштарга өзүнүн опыты менен бөлүшүп, кантип ошо идеясын мындай продукт кылганга үйрөтүшөт. Мындай хакатон улуттук сынагы быйыл 2-нчи жылы өтүп жатат да Кыргыз патент жана өнөктөштөрү менен биргеликте. Негизги максат биздин ушу таланттарды, өзүнүн идеясы бар таланттарды бүгүнкү күндө алардын идеясын бириктирип, команда болуп ишке ашырганга белсенип кийлигишүү. Бул баягы дүйнөдө ушундай практикалар колдонулуп келет. Өзүңөр билесиңер, ушу хакатон менен баягы жаштардын дегиле демилгелүү баягы ойлордун баары бириктирилип, бир күн же 2 күн аралыгында бул жыйынтык менен чыгышат да. Кыргызстанда IT тармагы 2005 жылдардан баштап өрүш ала баштаган. Намба групптун негиздөөчүсү Санарип экономика жаатындагы эксперт Аман Тентиевтин айтымында, Кыргызстан Борбор Азия өлкөлөрүнүн арасында IT тармагынын өнүгүүсү боюнча 2-орунда турат. 1-орунда Казакстан. Мындан тышкары Өзбекстандагы бул тармакка акыркы жылдары өзгөчө көңүл бура баштаган. Андыктан мамлекеттин колдоосу сөзсүз таасир этет, дейт Тентиев. Бирок азыркы күндө бизде коңшу Казакстанда мамлекет абдан чоң салым жасап, ошон үчүн Казакстанда IT тармагы бир 10 эсе көбүрөөк иштеп жатышат. Бирок бизде абдан таланттуу көп жаштар бар. Ошо жаштар өзүнүн катуу салымын жасап атканына бүгүн сиз күбө болуп атасыз. Бүгүн 200-дөй компания специалисттер келип катышып атат.
Бул абдан чоң кубаныч көрсөтүп атат. Негизи Кыргызстандын келечеги абдан жакшы деп ойлойм. Канткен менен IT тармагына кызыккандардын саны жылдан-жылга өсүп, жаштар арасында суроо талап күчөгөн. Андыктан Аман Тентиев IT тармагынын келечеги Кыргызстанда кенен экенин кошумчалады. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ. Бүгүн Бишкектеги Абдысүйөркулов көчөсүнүн 16-1 дарегиндеги көп кабаттуу имараттын электр жарыгы өчүрүлүп, суу берүү токтотулду. Маалыматты Бишкек мэриясынан тастыкташты. Мэриядан билдиришкендей, жеринде комиссия иш алып барууда. Жашоочулардын арасынан бир гана үй бүлө муктаждыгынан улам муниципалдык батирге жайгаштырылды деп билдиришти мэриядан. Орто Сай базарынын жанындагы имаратка милиция кызматкерлери, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери барганы белгилүү болду. Аталган имарат Нур Жаннат ЛТД компаниясына тиешелүү экени көрсөтүлгөн. Бул ишкана Бишкек мэриясынан коммерциялык муктаждыктар үчүн деп белгиленген 12 сотук жерди 49 жылга ижарага алган. Нур Жаннат ЛТДнын юристи Нурбек Сабиров буга чейин курулушка чет өлкөлүк инвесторлор 3 миллион доллар салганын, жалдама компания Квартал Строй элге батыр кылып сатып жибергенин айткан. Тургундар батырлерди мыйзамдуу сатып алышканын айтып нааразы болушууда. Бишкектеги Арзу жана Тайм Аут кафелери бузурулуп жатат. Вице-мэр Азамат Кадыров кафенин ээлери аянтты түшүнүү менен бошотуп беришкенин билдирди. Аларга башка жактан жер берүү каралууда. Аталган объектилер жайгашкан 27 сотук жер Спартак стадионуна карачу. Эми ал жака мурдагы кичи аренаны жандантуу пландалууда. Жер тилкелер кафе салууга 2000-чи жылдары берилип кеткен. Укук коргоо органдары анын мыйзамдуулугун карап жатат. Бишкектеги Жукеев-Пудовкин көчөсүндө эки унаа күйүп кетти, ал учурда тартылган видеолор социалдык тармактарда жарыяланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин билдирүүсүндө Бишкек шаарына караштуу Октябрь районунун Пудовкин жана Токомбаев көчөлөрүнүн кесилишинде жеңил эки унаадан өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Өрттү өчүрүүгө саат 11:19 Октябрь райондук номер 5-чи өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнөн бир күчүрмөнүн эсеп тартылып, саат 11:48 өчүрүлдү. Маалыматка ылайык унаа токтотуучу жайда турган Mazda унаасынан өрт чыгып, өрттүн жалыны жанындагы токтоп турган BMW X7 үлгүсүндөгү унаага өткөн. Өрт кырсыгынан жабыркагандар жок, учурда өрттүн келип чыгуу себеби такталууда. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерде жолугушканча аман болуңуздар, демалыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын.